Миңдеген адамдарды өзүнө багындырып, ак жана кара адамдардын ортосундагы динамикалуу таймаш — бул футбол оюну. Тарыхы Англиядан башталып, алты материкке тараган бул спорт учурда номер биринчи. Дал ушул спорт жылдыздарынын бири, баары тааныган франциялык футбол чабуучусу Килиан Мбаппе тууралуу бүгүнкү чыгарылышта. 1998-жыл, 20-декабрь, Франция, Париж шаары. Дал ушул күнү ааламдын футбол жылдызы Килиан Мбаппе жарык дүйнөгө келген. Бул жылы Франция улуттук курамасы дүйнө биринчилигин камсыздаган. Атасы теги Камерун, апасы алжирлик. Килиан Мбаппенин негизинен жалпы үй бүлөсү спорт жаатындагылар. Футбол жылдызынын жаштык клубдары Бонди, Монако клубдарында өттү. Профессионалдык клубка алгач Франциянын Монако, Париж Сен Жермен клубдарында ойноп, 2024-жылдан Испаниянын Реал Мадрид клубуна өткөн. 2018-жылы Франциянын улуттук курамасы менен дүйнөлүк мундиалдын финалына чейин жетип, улуттук курамада эң жаш дүйнө чемпиону аталган. Улуттук курама менен 2022-жылы Катарда күмүш медалдын ээси. 2021-жылы УЕФА Улуттар Лигасында чемпиондукту багындырган. 26 жаштагы жаш футбол жылдызынын негизги көксөгөнү — УЕФА клубдар аралык чемпиондукту багындыруу. Чабуучунун учурдагы аракетинен улам Чемпиондор Лигасынын кубогун багындыруу дагы алыс эместей. Урматтуу достор, баян жакса, жакты белгисин басыңыз, өз оюңузду комментарийге калтырыңыз. Кийинки берүүдө көрүшкөнчө.